Biz el aralık mamilelerde kandaydır bir mamlekettin aymaktık bütündüğüne je sayasi köz karandısızlığına karşı güç koldonuudan je korkunuç keltirüüdön daima alıspız. Урматтуу төрөга мырза, учурдан пайдаланып, ушул бийик трибунадан дүйнө коомчулугунун назарына кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаалдын кезектеги курчушуна байланыштуу соңку окуяларды эске алып, өлкөбүздүн түштүк чек арасында түзүлгөн жагдайларды билдиргим келет. А дегенде тарыхка кыскача токтоло кетейин. 1991 жылдын декабрында Советтер Союзу тарагандан кийин талаштуу аймактар жана чек ара көйгөйлөрү келип чыккан. Алардын айрымдары ушул күнгө чейин жөнгө салына элек. Совет Кытай чек арасынын бүткүл периметри боюнча 20дан ашык талаш жери болсо, анын ичинде Кыргызстанда 5 талаш жери болгон. Биз алгач ирет 1996 жылы Кытай эл республикасы жана 1999 жылы Казакстан республикасы менен үч өлкөнүн мамлекеттик чек араларынын тогошкон жерлерин чек араны жөнгө салуу маселелерин ийгиликтүү бүтүргөнбүз. Биз азыр Өзбекстан республикасы менен биргелешкен иштерди дээрлик толугу менен аяктап, мамлекеттик чек ара жөнүндөгү келишимге кол коюуга киришип жатабыз. Аталган 3 коңшу өлкө менен мамлекеттик чек арабыз тынчтыктын, ынак коңшулуктун, достуктун жана өз ара пайдалуу кызматташтыктын чек арасына айлангандыгын зор кубаныч менен баса белгилеп кетемин. Тажикстан Республикасы менен болгон мамилебиз боюнча төмөнкүлөрдү билдиремин. Биз ынак коңшу элдерибиз илгертен бери өтө жакын жашайт. Бизди жалпы баалуулуктарыбыз, маданиятыбыз, каада салтыбыз бириктирип турат. Биздин динибиз бир. Биздин элдерибиз туугандык байланыштар менен чырмалышкан. Айтылуу Манас атабыз тажик канышасы Каныкейге үйлөнгөн. Советтер Союзу юридикалык жактан 1991 жылдын 21 декабрда Казакстан Республикасынын Алмата шаарында тараган. Мында 11 көз карандысыз мамлекеттин башчылары көз карандысыз мамлекеттер шериктигин түзүү жөнүндө Алмата декларациясы кабыл алынган. Декларацияда көз карандысыз мамлекеттер бири-биринин аймактык бүтүндүгүн жана учурдагы чек араларынын бузулбастыгын тааныйт жана урматтайт деп белгиленген. Алар достук, ынак коңшулук жана өз ара пайдалуу кызматташтык мамилелеринин терең тарыхый тамырын бекемдөө, элдердин негизги кызыкчылыктарына жооп берет, тынчтык жана коопсуздук ишине кызмат кылат деп көрсөтүшкөн. Өлкөлөр жарандык тынчтыкты жана улут аралык ынтымакты сактоо үчүн өзүнүн жоопкерчилигин сезет деп жазылган. Бул юридикалык документке көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин 11 мамлекетинин президенттери, анын ичинде Тажикстан Республикасынын президенти да кол койгон. Андан кийин 1994 жылдын 15 апрелинде көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине катышкан мамлекеттердин суверендүүлүгүнүн аймактык бүтүндүгүн жана чек араларынын кол тийбестигин сактоо жөнүндө Москва декларациясында дагы бул принципти Тажикстан президенти Эмомали Рахмон өзү да растаган. Кол коюп макул болгон. Бирок азыр ал принциптен тайып жатканы өкүнүчтүү. Ал Тажикстандагы кандуу жарандык согуш аяктагандан кийин 1998 жылы биринчи расмий иш сапарын Кыргыз Республикасына жасаган. Кийинчерээк Кыргыз Республикасы менен Тажикстан Республикасынын ортосундагы эки тараптуу мамлекеттер аралык эки келишим 1996 жылдын 12 июлундагы мамлекеттер аралык мамилелердин негиздери жөнүндө келишим жана 2004 жылдын 26 майындагы ынак коңшулук жана өнөктөштүк мамилелер жөнүндөгү келишим түзүлгөн. Эки келишим тең Дүйшөмбү шаарында кол коюлгандыгын белгилеп кетким келет. Урматтуу төрага мырза, эки мамлекеттин ортосундагы чек ара маселелерин жөнгө салуу боюнча иш
baştalgandan tartıp, Kırgız tarap daima özünü algan el aralık mildettenmelerge, anın içinde iki tarap tuu mildettenmelerge layık iş jürgüzüp, öz ara paydalı kompromisterdi sunuştuğu hareket kılıp, konstruktivtüü manaydagı süyleşüülördü jürgüzüp kelebiz. Belgilei geçsem, 2021 jıldın aprelinde Tajikistan'dın kuraldığı güçtörü bizdin aymağımızga negizsiz ele masştaptuu agresiya jasadı. Anın kesepetinden 36 jaranıbız kurman bolup, oluttuu materyaldık ziyan keltirildi. Kırgız halkımdın sınınağa olsam dağı, ortalık ayantta joluk degen talaptardı koyup duruştu. 2021 jıldın iyününde Düşönbü şaharına uçup arıp, çegara boyunca öz ara paydalı çeçimdi tavuğa hareket kılıp, Prezident Rahmon menen joluştum. Elim üçün men süyleşülörgö oşol gündögüdöy 10 saat ele korotpostan bul maseleni bir otolo çeçü üçün kança olsa da vaktimdi dağı dele korotuğa dayarmın. Albette kanday çeçim bolsa dağı öz ara iki tarapka paydalı çeçim boluş gerek. Alemi uşul jıldın 14. 15. jana 16. sentyabrında Kırgızstandın tüştügünde masştaptuu askerdik kağılışuu bolgondugun teren kaygıruu menen kabarlayım. Murda süyleşülgön bardık makuldaşuularga karabay, Tajik tarap, Kırgız-Tajik mamlekettik çegarasının bardık perimetri boyunca çegaralık jana jarandık obyektilerge çabuul jasadı. 140 minge jakın jaranıbız çegaraga jakın kalktuu konuştardan evakuasiyalandı. Alarga kerektüü jardamdar körsötülüp jatat. Şuga baylanıştuu tilektештик jana moraldık koldoo körsөткөндүгү үчүн Бириккен улуттар уюму системасына досторубузга, өнөктөштөрүбүзгө ыраазычылык билдирип кетемин. Жарандык жана аскердик объекттерге, үйлөргө, административдик имараттарга, мектептерге, чек ара тозотторуна чоң материалдык зыян келтирилди. Кандай гана болбосун, материалдык зыяндын ордун толтурса болот экен. Бирок өз өмүрүн аябастан мекен үчүн согушуп Kurman bolgon bizdin, yer jürek jokerleri bizdin, atkılığa kavulgan jarandar bizdin, ordun toltura albayt ekensin. Biz, kaharman jokerleri bizdin erdiklerin hiç kaçan unutpayız. Tajikistan taraptın hiç kanday sebepsiz ele jasagan uşunday kuralduğu agresiyalık cüzü karalık aksiyaları bizdi öte kapaklıuda. Antkeni bizdin ölkölerdün ortosunda el aralık gelişimder jana mildettenmeler tüzülgön bolçu. Pakta sunt servanda. Kelişimder saktalışı gerek dep latın makalında aytılat. Biz Tajik koşunabız menen kanday gana formatta bolbosun, el aralık erejelerdin negizinde sivilizasyalu, yuridikalık joldor menen süyleşüü prosesin ulantuuga dayarbız. Koŋşubuzdun mıyzamga karşı sokku hareketlerinin kesepetinen bizdin işenimibiz solgundap ketkendigin eske alıp, Biz süyleşüülördü ulantuuga el aralık, anın içinde Biriккен Улуттар Уюму, Европа Кызматташтык жана Коопсуздук Уюму, Жамааттык Коопсуздук Кызматташтык Уюму сыяктуу уюмдардын ортомчулугуна да даярбыз. Бизде Тажик тараптын өткөн жылдарда жана кечээки жасаган укукка каршы биринчилерден болуп кол салган иш аракеттеринин документтештирилген далилдери бар. Biz hiç kaçan birinci olup kol salgan emes biz, jana kol salbaybız. Ar daim kural koldoonudan alıs bolu hareket jasap kelebiz, jana hiç kaçan kuralsız jay turgundardı atpaybız. Bizge daima Tajik taraptın jasagan agresiyasına adekvattuu joop kaytaruu menen gana çektelip jatabız. Uşuga baylanıştuu tömönkülördü basa belgileyim. Kırgız tarap bötön bürönün jerine köz artpaybız, Бирок бир да сантиметр жерибизди бирөөгө бербейбиз. Биз бардык чек ара жана чарба маселелерди сүйлөшүүлөр менен гана чечилиши керек деп эсептейбиз. Бүгүнкү күндө чек арага жакын райондордо коопсуздукту жана туруктуулукту камсыз кылуу боюнча кечиктирилгис чараларды көрүү, жергиликтүү калк арасында чыңалууну күчөтүүгө багытталган ар кандай аракеттерге бөгөт коюу Эки мамлекеттин ортосундагы ишенимди бекемдөө маселелери абдан маанилүү болуп турат. Ошондуктан биз сүйлөшүүлөргө чек ара тилкелерибизди тез арада такташып бүтүүгө дайым даярбыз.